Саламатсызбы, агай? Кош келипсиз. Кайсыл райондон, кайсыл мектептен келдиңиз? Кара Суу районуна караштуу №27 мектептен келдим, мектептин жетекчиси болуп иштейм. Сиздердин мектебиңиздерде да ушундай медиа команда барбы? Албетте, бар. 2015-жылдан баштап медиация эмес, башка тармакта түзүлгөн. Азырынча медиация болуп, медиа тармагын тейлеп атат. Бирок биздин мектеп 9 жылдык мектеп болгондуктуна байланыштуу биздин балдар көбүнчөсү мына ушул медиация тармагында, көбүнчөсү Facebook тармагында эң каналдуу, көп колдонгон адистер бар да. Агай, ошол биздин мектепке келип калдыңыз жана айтып калбадыңызбы, эски мектеп окшойт деп мен депчи. Ошол киргенде сизге кандай атмосфера тартуулады, ошол жөнүндө кичине айтып бербесеңиз. Албетте, келгенде эски мектеп экен деп мындай өзүмдү мындай артка калчаганга аракет жасадым. Бирок киргенде эле кыргыздын руханий дүйнөсүндөгү, кыргыздардын көчмөн калкынын тиякта эмеси жасалган кыргыз үйдүн элеси мага дүйнөмү, мындайча айтканда, Семетей, Сейтек, Манас уюмундагы уюмдарынын ушул жерде жайылып жаткандыгына мындай далил катары көрсөткөндүгүн мага шум калтырды. Анан мектептин ушунчалык жетекчинин зор ушу атмосфералык тартуулаганы менин дүйнөмү багындыра алды бул мектеп. Чоң рахмат, агай, сизге.